алмастар, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөттүн өкүлү. Кечээ өнүктүрүү форуму болду. Ушул форумда президент сөз сүйлөп, 10 приоритеттүү багыттарды айтты. Ошон үчүн өкмөт тез арада атамекендик өндүрүштү колдоо максатында тез арада программаны иштеп чыгыш керек ИАЭС'тин алкагында. Бүгүн ИАЭС'ке биз кирдик мүчөбүз, эмнени көрдүк? ИАЭС'тин алкагында акча каражат жүрүү боюнча, эркин жүрүү боюнча бизде чек болду. Ундун баасы кымбатташы жана ун тармагы жок болду. Айыл чарба продукциясы Россия чек арасында кайра келип атат. Мына кечээ автоунаалардын боюнча бажы союзуна кирип, мына тариф боюнча өзгөртөбүз деп айтты эле. Тилекке каршы ал өтпөй калды. Мына текстиль боюнча биринчи багыт деп коюп атасың. Текстилди эртең дагы биз мындай акыбал менен биз эртең жоготобуз. Мына кыргыз тарыхында Ошто мына жакшынакай ири машина куруу завод курулуп атат. Чоң жакшынакай текстиль фабрика курулуп атат. Ал жерде 10,000 жумушчу орун түзүлө турган мекемелер курулуп атат. Мына ошоларга эмне керек? Ошоларга мамлекет тарабынан электр энергияны алып келүү боюнча, сууну камсыз боюнча иштерди жасаш керек. Канализация, инфраструктура, жерди бериш керек. Жана акча каражатты бериш керек. Керек болсо акча каражатты проценти жок бериш керек. Биз мына өкмөттү көрүп атабыз. Кредит, гранттарды алып келип атат ратификацияны. Өкмөт эмнени жакшы билет азыр? Кредит менен грантты алышты. Ошо гранттарды, мына кечээ президент өзү айтты, инвестицияларды, аз келе аткан инвестицияларды, мамлекет инвестициялары туура багытка буруш керек. Мына ошо окшогон ата мекен өндүрүүчүлөргө буруш керек деп мен эсептейм. Эгерде сиздер бул тез арада программаны ата мекен өндүрүүчү боюнча программаны ишке ашырбасаң, парламентке алып келбесеңер, биздин фракция алып келбесеңер, анда мына кечээ 2019 жылы бюджетти көрдүк. 6 миллиарддан ашык салык түшпөй жатат. Мына ошол жерде эмне турат? Ал жерде экономика жылбай атат, салык төлөөчүлөр азайып атат. Мына ошол жерден так караш керек. Эртең дагы 20-нчы жылда бюджетибиз дагы толбой жүрбөсүн. Эртең экономикабыз өспөсүн. Эртең жумуш орундары жок болуп, мигрант агымдары көбөйбөсүн деген ушул ой менен айттым. Мына ушул предложение сиздерге. Өткөндө кече айтып атпайбы? Предложение бербейсиңер оппозиция. Мына предложение берип атабыз сиздерге. Конкретный предложение берип атабыз. Рахмат.